Бизге айылдык дыйкандар көп кайрылып атат да. Бүгүнкү күндөчү бул мына күйүүчү, майлоочу майлардын былтыркы жылга салыштырмалуу 10 сомго, а быйылкы жылдын башына салыштырмалуу 5 сомго кымбаттап кеткендиги. Ошондой эле азыркы күндө ушу жер семирткичтердин тартыштыгы болуп жатат. Мына жылдын башында жер семирткичтердин килограммы, мисалы, аммиачный селитраныкы 15 сом болсо, бүгүнкү күндө 22 сом болду. Башкача айтканда, 50%ке баасы өсүп кеткен. Ошо 22 сомго дагы дыйкандар ушу таба албай, кайсы жерден алышын билбей, бүгүнкү күндө өтө көйгөйдү түзүп атат да. Ушул маселени бир караштуу министр, айыл чарба министрлигине, мына бизде антимонопольный комитет бар, ошондой эле бизде мына айыл чарбасын курить эткен вице премьер бар. Керек болсо, премьер министрге айтып, бир жумушчу топ түзөсүздөрбү? Мына Жалал Абад, Ош областынан ушундай кайрылуулар түшүп атат. Мындай кымбат баада өстүрүлгөн өсүмдүктөр күздө баасы кымбаттайт дагы, биздин ошол эле өндүргөн дыйкандардын эмгеги талаага кетет.